Сел Исфана шаарын Лейлектеги 9 айылды каптаган, 38 турак жай зыян тарткан. Алардын ичинен 5 кенттен 7, Чимген айылынан 3 үйгө суу каптап кирген. Учурда чыгымдар такталууда. Чимген айылынын тургуну Жумаш Өмүрбаевдин 5 бөлмөлүү үйү Коро жайы суу астында калды. Жерлерди өздөштүрүү багытында курулган дамба бүгүнкү күндө эскилиги жетип, жараксыз абалга келип атат. Бирок өзгөчө кырдаалдар министринин атайын быйылкы жылга планга киргизилген долбоорунда бар болчу. Эми табигый кырсык айтып болбойт, бирок бүгүнкү күндө аны Селводзащита областагы, анан кийин жергиликтүү бийлик бардыгы өзүнүн күчү менен кайрадан калыбына келтирүү иштерин жүрүп атканына күбө болдуңуздар. Бул айыл апада дагы бир катар үйлөрдө сел каптоо коркунучу бар. Кооптуу жайдан көчүрүү маселелери толук чечилген эмес. Жок дегенде ушу сел коопсуздугу бар жерлерди ар бири менен бирден сүйлөшүп, аларды ошол камсыздандыруу эмесине коюңуздар деп азыр дагы милдеттендирдик. Бул боюнча дагы алар коюш керек. Ал эми жер маселеси, чек маселеси боюнча дагы биз бул боюнча жергиликтүү бийликтен эгер документтери толук жеткирилген болсо, анда ал жактан көмөк көрсөтүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлиги да жардам берет. Райондогу бир топ сел тозуучу дамбалар, электр зымдары, үйлөр, айдоо аянттары, жолдор жарактан чыккан. Эң коркунучтуу баягы Советтер Союзунда курулган 21 километрлик дамбанын бузулганы да. Бул өтө чоң кооптуу, бул чегара маселесине тийиштүү. Себеби ал жерде Тажикстан мамлекети менен границада болгондуктан ошол жерде дамба жарылып, 8,5 гектар биздин өкмөткө тийиштүү жерди жууп кетти да. Эми азыр өзүңүздөргө көргөндөй биздин президенти Сооронбай Шарипович да өтө өзүнүн көзөмөлүнө алып, андан сырткары өкмөт башчы Абылгазиев Мухаммедкалый Дүйшекевич, андан сырткары биздин спикерибиз Жумабек Дастанарбекович өз көзөмөлүндө ошол кооптуу абалдагы жергиликтүү элдерге жер бөлүп берүү маселесин караш керек. Анда өкмөттө да бул маселени чечиш керек. Көчүрө тургандарды көчүрүп, ошо дарыялардын нуктарын өз жолуна салбасак, ушул кырдаалдан кайталанып калышы мүмкүн да.